учурдагы олимпиада катышуулардын спортсмендерге аябай мыкты деп эсептейм. Азыркы канаттандырат. Эми олимпиада оюндарын жакшы эле Кыргызстанга кичине эмне жетишпейчи, өздөрү нааразы болот пай, ошол жагы эле болбосо, бирок кечинде кыз кичине эме болуп калды эми го, эмичи? Утулуп калды эми, эмеси бар деп атпайбы, коло медаль алгач. Мен ойлойм, бирок бул биздин өлкө үчүн жакшы эле нерсе депчи. Анан мындан ары да ийгиликтерге жетишкенге аракет кылыш керек да. Дагы мындан ары алгыга эметип, өкмөт көңүл буруп. Ну, Кыргызстан үчүн, конечно, бирөө эте аз. Жок дегенде жана кызыбыз Айсулова. Кимиси сереброга жетип калса болмогу эле, эми за бронза будет бороться. Көрөлү. Бирок 19 кишиден бирөө гана болуп келген аз, эте аз. Калган кичинекей мамлекеттерден, биздин кичинекейлер да чыгып атпайбы. Андан да значит спортко көбүрөөк көңүл буруш керек. Кичинесинен тарбиялаш керек, кантпесе болбойт. Советтер союзунда аябай күчтүү болчу. Кимне эле экенин точно билбейм, бирок бир финалга чыкты деди го дейм. Ошону жакшы билет экен да. Эне ошо. Көп деле көрбөйм да. Жакшы эле бая берем. Эми мурдагыларына караганда жакшы да. Туурабы? Алдыңкыларына караганда 2008 бери вообще эчтеке жок болчу эмне иштеген. Кичинекей 5 миллиондун арасында эл чыкканда бул азамат. Бул атактуу мамлекеттер чыга албай калып жатат. Бизге кайра жакшы. Жакшы эле көрсөтүшөт. Бир байке штанга көтөрүп коло медаль алышты. Бул жакшы эле көрсөткүч. Спортсмендерибиз азыр мыкты даярданып чыгууда болуш керек. Билбейм, биз ойлойбуз жеңишке жетип келишет го деген ойдобуз. Ошондой тилектерибиз бар. Жалпы жакшы эмнеге барам? Абдан жакшы. Барып катышканы өзү кичинекей өлкө үчүн барып катышкан өзү эле чоң нерсе да. Олимпиада көргөн жокмун вообще мен. Телевизор жок. Бизден мен бир эле бронза жөнүндө уккам. Тяжелый атлетти. Иззат Артыков. Ооба. Анан кечээ Айсулуу утулуп калганда аябай жаман болдук. Бирок эми молодцы. Көрбөй эле, анан билем жакшы эле болуш керек. Биз көрбөйлү. Олимпиада бул баягы дүйнөлүк деңгээлдеги чоң мааракке. Анан ошол жактан Кыргызстандын атын көп эле машыккан спортсмендерибиз көрсөтсө жакшы болмок. Бирок эми тилекке каршы азыр көбү четтетилди. Бирөөсү болсо күмүш медаль алды. Муну менен деле сымыктансак болот. Коло медаль алды. Анан ойлойм дагы калган спортсмендерибиз дагы ийгиликке жетишип алтын медаль алып калат, ким билет. Ошого үмүтүбүз чоң.